Саламатсыздар бардактуу телекөрүүчүлөр. Биз бүгүн дагы телетест жолборубуздун бүгүнкү чыгарылышын сиздерге тартып чагылдырабыз. Бүгүн биз Талас шаарында Чыңгыз Айтматов көчөсү менен Горький көчөсүнүн кесилишинде турабыз. Жол эрежелерин бузган айдоочуларды майы байкерлер токтотуп берет. Биз болсо адаттагы байды жол белгилерин сиздерден сурап чагылдырабыз. Баштадык программабызды. Башка демөөрчү ширгели бут кийимдер дүйнөсү. Главный дорога. Гайлардан кимди силен? Парковка запишен. Кыргызчалай айтырдым болот да. Поворот запишен. Жана көзү сокурлар чектелген жерлер. Өтүүчү жер. Алмыста. Так. Алды? Пешеход экен э? Жок. Э, неге укуш? Укуш жер атырбыз. Автомагистраль, э? Автомагистраль. Знак да? Машинанын артына жабыштыр. Так. 2,5 километр э? Метр. Запрещен, э? Неге запрещен сунду? Машинага? Габарит немесе. Чектөө бар, ашпас керек, ошол нашта тийип калат. А, не метро, э, объём. Так. Ближайший, короче, казалось это. За, берите второй лайтенс. Ближайший полицейский. Ну вот, да. Что-то башкача горстко. Ошо, жол жаман. Астыда темир жол бар да? Так. Ошол темир жолго тиешелүү багыт берейин, э? Астыда темир жол бар. Астыда темир жол бар, э? Бул темир жол бар деп эскертүүлөр. Поезд өтүүчү жол бул. Бул так. Ачып жабып берүүчү шлагбаум. Шлагбаум. Стоп. Так. Предупреждающий. Эскертүү. Эскертүү. Эмне деп эскертүү? Алдыда. Машинанын арттарына чаптап турат да. Чын жакшы болсо. Адам чуркоо. Абайла деп атат да. Абайла эмне деп атат? Адам бар. Адамдар ташыган коомдук транспорттор сатат. Бул кыз киши айдаган машиналардын артында жабышат да. Главный дорог. Парковка запишем. Поворот запишем. Эмне турат? Очки. Көз азиздер өтүүчү. Көз азиздер өтүүчү. Бул жер мост. Мост. Сүрөт бирок окшош экен ошого. Билбейт экен ушун. Мындай знак көрсөңүз алдыда автомагистраль бар деп билсеңиз. Автомагистраль. Крестьянский. 2,5 тонна машина. Ой. 2,5. Тоннага тиешеси жок да бул жерде. Билбейт экен аны. Мына могу тоголок өзүнө белги. Запрещен. 2,5 метр деп атат, э? 2,5 метр. 2,5 метр запрещен. Ошо 2,5 метр башташ керек. Ближайший. Бул яма жок. Запрещен. Өңгүлдөн эле ровный дорога. Поезд. Жол бул да поезддин жолу. Эмнеси менен? Бир нерсеси менен. Бул үч бурчтук өзү эмне белги? Запрещен. Жок, тоголок болсо запрещен, э? Үч бурчтук. Главный дорога.
бурчтуу. Үч бурчтук эскертүүчү. Эскертүүчү. Эскертүү атат, предупреждает этип. Эскертүү темир жол бар. Ачып жалып берүүчү шлагбаум эскертүү да. Буну билбейт экен. Ушуну билип калыңыз э. Бул көбүнчө машинелердин артында чапталып турат. Начинающий жаңы баштаган, айдап баштаган машиналар үчүн. Айдоочу. Балдар өтүүчү. Балдар өтүүчү жай болсо, мектеп. Башка жаракта. Бул оюн талаалары болсун. Балдарды ташыган автостар болуп керек. Машинасы. Бул аял иш айдап барат. Башка дем өрчү Ширгели бут кийимдер дүйнөсү. Бу деген эме эле главная дорога. Бул деген остановка записан эмелерге. Азыр сөз менен парковка болот, э? Парковка колдонулат. Поворот направо записан. Мы жанагыда зрячий эмелерге, э? Пешеходтор. Бул болсо автомагистрал. Бул болсо ушул знакты жакшы билет экен, жаңы чыккан го мына. Машиналардын артында чапталып турат. Башка мамлекетке чыксаңыз, сиз машинаңыздын артында обознавательный знак жана эмелери Кыргызстандын эмеси да. Бул ограничение эмес. Ширина. Неровная дорога. Неровный дорога. Бул болсо ремонт на да? Мектептердин алдыларында турат го. Эме жанагы. Полицейскийлер да. Лежачий, искусственный полицейскийлер. Ал болсо трамвайлар менен кезигүү жерлер, өтүш жерлер. Ошол эле. Бул деле ошо, бирок эме жок да. Шлагбаум жок да. Тескерисинче бар, э? Шлагбаум бар да, мына. Шлагбаум менен ачып салабыз. Прочие опасности дейт, ар кандай. Ал болсо үч бурчтук менен белгиленип, анын ичинде ак эле болмокто, бул сары менен болот. Бул жана опознавательный эме коюлат го да мына. Бул машинелердин артында чапталып туруп, аркасын. Жаңы айдап жүрүп, айдап баштаган айдоочу. Дети, асыроон дети. Ал болсо ал да үч бурчтуктун ичинде болмокто, эскертип. Асыроон дети. Бул деле жана эме сыяк аркасын жабыштырат да. Маасына жабыштырат да. Автобустарга жабыштырат. Автобустарга дети. Балдар ташыган. Дети, дети деген да. Кировская дистрибутивная. За рулем женщина, что ли? Главный дорога. Стоянка запрещен, да? Парковка. Парковка. Запрещен, право. А жана мынагы машиналардын артында эмелер тагылган. Слепой эме. Туура слепой, бирок машинанын артында тагылбайт. Жөө адамдар өтүүчү жерде. Слепой. Пешеходдордо турат. Знак. Бул муну линия да сплошной дух. Жок. Мост бул. Автомагистрал. Автомагистрал. Номурдун знагы да. Кыргызстандыкы. Бул машинанын артына чаптап коет да? Знак. Сиз эгерде Казакстанга чыксаңыз ушундай чаптап коюшуңуз керек да, биздин эмге мына кыргызстан. Запрещен немелер. Метр. Мындай туурасы. 2.5 метр. Выгородчик мынау. Жолдо. Кайсы жерлерде турат? Ну, ремонт дорогаларда турат го, мындай жолдордочу, мындай бугурочук бар депчи. Ушундай белги көп эле көрөсүз, шаар ичинде машина айдайсыз да, айдап жүрсүз да. Көбүнчө мектептин алдыларында турат, эмне деп атат? Жанагы полицейский деп коет го ошондо. Бул жанагы мен айткан бугурочук. Неровный дорога. Трамвай запрещен знак. Жанагы. Үч бурчтук запрещен го керек. Жок. Знак да жанагы трамвай неме шлагбаумдорда турат го. Поезд өтүүчү. Поезд. Үч бурчтук өзүнө белги. Уступить дорогу деген.
эскертат, эскерүүчү предупреждающий. Уда кошондой жанагы. Шлагбаум. Прочь опасность. Ал болсо ичинде болмок да. Сары болсо эскертүүдөн. Башкача эскертип атат да сизди. Бул жаңы айдап баштаган айдоочулар ушундай артына чаптап коюшту. Начинающий болот. Ну, дети осторожны, жанагы мектептерде тагылы. Да? Бул деген эгерде байкап калсаңыз, автобустарда немелерде, балдар ташыган немелерде да. Ошолор чаптап коёт. Бул женский жанагы шопурлар айдап жүргөн жаңы ошолорго тагылы. Башка демөөрчү ширгели бут кийимдер дүйнөсү. Главная дорога. Бул парковка го? Запрещен. Направо запрещен. Слепой. Переход, да, мимо слепой. Бул мен трасса менен кочу да. Шаардын чекелек жактарында бар. Ии, мен. Арча бешке кетип бараткан жактарда. Сен бөлөгүн өтөш трасса бул эмне иш? Автомагистраль. Магистраль, ии, магистраль. Кыргызстан. Ширина 2,5 метр. Бул эме лежачий полицейский, неровная дорога, шлагбаум, эме. Да, шлагбаум такой. Железная дорога. Шлагбаум. Шлагбаум. Предупреждительный знак. Дёк, эме. Крыша, оша, эме. Предупреждающий, да. Асы да, предупреждающий, эме. Эскертип атат да. Эскертип, ошо, эскертип. Жаңы айдап баштаган айдоочулар эскертип атат. Дети, автобуска чаптап. За рулем женщина. Главная дорога. Парковка запрещен. Направо запрещен. Инвалидтердин эмеси. Слепойлордун. Эмнеси? Өткөзө турган жолу да. Магистрал. Кейжи знак неме? Лобойго тапсаңыз, задний лобойго. Сужение дорог. Сужение он башкачараак болот. Высота эмес экен бул. Ошо сужение да 2,5 метрби? Ошолун ашпаш керек. Ии, ошону айтат, ошону. Сужение дорог. Ии, мен түшүнүп атам, болгон эме болуп калды. Неме? Искусственная неровность. Бул короче, жолдун немеси опасность жолду. Палына жолдор. Неровная дорога. Неровная дорога. Неме? Железнодорожный. Железнодорожный немеси? Уступицы. Немесине. Шлагбаум менен да. Неме? Эгетте. Тилим учунда турум, эмне эмне? Внимание деген да. Короче. Внимание. Иә. Внимание, анан дальше. Ошо тилим учунда отуру эми самый главный, внимание, да, көп нерсеге көңүл бурасыңдар. Внимание, начинающий водитель. И ошо. Балдардын, абайла балдардын эмеси, жолу. Балдар жолу болгондо ал 3 бурчтук. Ии, 3 бурчтук. 4 бурчтук. Ошондо эме болуп калабы? Ошо балдар ташкан автобустарда эмелер чаптап калат да. Автобустардан көрөбүз бул. За рулем женщина деген. Башка демөөрчү ширгели бут кийимдер дүйнөсү. Главный дорога. Парковка запрещен. Поворот
оңго запушил. Көз көрбөгөндөрдүн пеше болду. Көз айсыз деп. Майстро. Жана эми машина чаптырчу кез. 2.5 ширинас. Ограничение. Искусственный дорог. Неровный дорог. Поезд жолу менен. Шлагбаум менен. Начинающий водитель. Дети. Дети урнал. Потому что лично в Атайске, потому что любят дальше. Бул эме мектеп бары деген эмес жакын ара. Бул балдарды ташыган. Ташыган эме автобустар чапталчу. За льом аял иши.